Токойдо айбандар чогулат экен да, жырткычы да, сойлоп жүрүүчүсү, канаттуусу, баары чогулгандан кийин кырда жаткан арыстан күркүрөп, баарын карап туруп айтат экен: «Эй, айбандар, бул демократия адам баласына келген жок. Бир жашоодо жашап, бир абадан дем алып, бир суудан ичип аткандан кийин демократия деген нерсе бизге да келди, айбандарга», — дейт экен. «Ошондуктан мындан ары кагышпагыла, чукушпагыла, тебишпегиле, талашпагыла, ынтымактуу жашагыла», — дейт экен. «Мен андай нерсени эми укпайын, көрбөйүн», — дейт экен. Андайды укпаган айбандар чуручу түшүп, майрам, баары куйруктарын шыйпаңдатып, канаттарын каккылап, «Ура!» деп атканда, арыстан айтат экен: «Эми мындай кылалы, — дейт экен, — Могуреки өзөнгө чоң көпүрө салып коелу. Аркы өбүздөгү айбандар берки өбүзгө, берки өбүздөгү айбандар аркы өбүзгө айылчылайсыңар, — дейт экен. — Куда сөөк болуп ачык», — дейт экен. Баары «Ура!» деп салалы десе, курулуш материал жок дейт. Арыстан айтат экен: «Эй, аюу, тур, — дейт экен, — көлөмдүүсүң, көрктүүсүң, акылдуусуң, те ак үйгө барып, бизге курулуш материал сурап кел», — дейт экен. Аюу кетип, балпайып кайра келет экен: «Бербей койду», — дейт. «Карышкыр, сен бар, — дейт экен, — качырып бир жагынан алып келесиң, тез жөнө», — дейт экен. Карышкыр жетип эле кайра келет экен, куйругун кыпчып: «Өлтүрүп кое жаздады», — дейт экен. «Түлкү, сен барчы, — дейт экен, — кылак кылак этип эптеп сен алып келесиң». Түлкү келип: «Атагы мени ас жерден ажалга жибериптиңер», — дейт экен. Арыстан айтат экен: «Анда демократиянын бизге окшогон айбандарга кереги жок, — дейт экен, — тарагыла, — дейт экен, — илгеркиче эле жашагыла, тебишкиле, кагышкыла, чукушкула, урушкула, өлтүрүшкүлө, кеткиле», — дейт. Айбандар баары тарап кетип баратканда, байкуш төө тура калат экен. «Айланайындар, айбандар, токтогула, токтогула, токтогула! Ушул жашка келгени биринчи жолу айбандардын ушундай чогулганын көрүп атам. Алдыңа кетейин, арыстаке, тетиги турган эшек эчтеме менен иши жок турат, ошону жиберип көрүңүз ак үйгө. Ошол алып келсе, салалы, ошол алып келбесе, жүз карашпай тарайлы», — дейт. Эшек ыйлап ийет экен: «Эй, айланайын, мени шылдыңдап атасыңарбы? Аюуга, карышкыр, түлкү көрбөгөн мага бермек беле?» — десе, «Ой, бербесе койсун, иши кылып барып келчи», — деп түртүп эткен. Эшек кыдыңдаган бойдон кетет экен. Жарым саат өтпөй, кудай салбасын, КамАЗ, КамАЗ, цемент, бетон келип түшө баштайт экен, экскаватор, бульдозер келе баштайт экен. Айбандардын жүрөгү түшүп калат экен. Аңгыча уңулдаган машина дейт, караса, ГАИ, аркасында чубалжыган кара машина дейт. Капталдап келип токтоп, арткы эшик ачылганда, Мальборо чегип эшек чыгат экен. Айбандардын жүрөгү түшүп калат экен. «Эй, айланайын, эшекке эмне болуп кетти?» — дейт экен. Десе, эшек айтат дейт: «Эй, көкмө, жана эле жибербейсиңерби мени? Аяктын 62% менин туугандарым эшектер иштешет».